Туугандар, ассалому алейкум! Дон Кабар YouTube каналыбыздын катталуучулары жана курс валют көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 30 октябрь 2025 жыл. Буюрса, экинчи чыгарылыш, туугандар, алтындын баасын жана обменкаларды, банкты көргөзүп беребиз. Эртең менен да тартканбыз. Бул Манистримден баштасак, туугандар, көрүңүздөр: бир АКШ доллары 87 сом 30 тыйын, бир евро 101 сом 30 тыйын, бир рубль 1,093, тенге 0,164, фунт 115 сом 50 тыйын. Рубль боюнча жаман эмес, достор. Мына, көрүңүздөр. Видеого тырс тырс лайктардан басып, каналга катталганды унутпаңыздар. Ар дайым көргөзүп берип турабыз биз. Катталып көрсөңүздөр, ошондо өз убагында көрүп турасыздар. Айкүрдө доллар 87 сом 30 тыйын, бул жагын көрүп алыңыздар. Евро 101 сом 20 тыйын, рубль 1,092 экен, эң ылдый ушул жерде экен. Тенге 0,164. Мына, караңыздар, тенге өзгөрдү. Аба ырайы өтө сонун, ачык. Бай Түшүм банкта доллар 87 сом 25 тыйын, евро 101 сом 10 тыйын, рубль 1,095 тыйын. Банктарда жогору го дейм бүгүн. Тенге 0,15 тыйын. Достор, ой пикир, комментарий ачык, жазыңыздар. Инвест доллар 87 сом 30 тыйын, евро 101 сом 20 тыйын, рубль 1,092. Анда мен менен болуп туруңуздар, банктарды да көргөзүп берем азыр. Финка банк. Финка банкта доллар 87 сом 30 тыйын, евро 101 сом, рубль 1,091, тенге 0,15 тыйын. Финка банк. Курс плюс доллар бул жерде 87 сом 30 тыйын, евро 101 сом 70 тыйын, рубль 1,093, тенге 0,163, юань 12 сом 05 тыйын, сом бул жерде 0,007. Эко Исламик банк, бул жерде доллар 87 сом 40 тыйын. Эко Исламик банк долларды өйдөрөөк алат экен. 87,40 деп эч жерден көргөн эмесмин. Мына, Эко Исламик банкта бар экен. Евро 100,5, рубль 1,09 тыйын. Көрүңүздөр. Тенге 0,15 тыйын. Туугандар, мына, туугандар, алтындын баасын көрүп алыңыздар. 30 октябрь 2025 жылга карата 1 граммды 12 487 сом 50 тыйындан алат. 10 граммды 114 119 сом 50 тыйын алат. Алынышы, сатып алуу. Сатуу, эгерде сиз алтын алам десеңиз, 1 граммды 12 662 сом 50 тыйынга аласыздар. А 10 грамм, эң ходовой 10 граммды 115 374 сом 50 тыйынга сатат. Алтын менен иштеген бир туугандар болсо дагы, көрүп туруңуздар. Биз сиздерге көргөзүп берип турабыз. Мына, Бишкек шаары, Кыргыз алтын, бул дүкөн. Ушундай. Анан, достор, эң ылдый алып жаткандарды дагы көрсөтүп коелу. Балким, рубль алам деп жүргөндөр болуп калса, мына, Sky курс дегенде доллар 87 сом 30 тыйын, евро 101 сом 40 тыйын, рубль 1,087ден алып, 1,097ден сатып атат, достор. 1000 рубль сатып алсаңыз, 1097 сом. А 1000 рубль сатсаңыз, 1087 сом бул жерде. Тенге 0,162, юань 12 сом 30 тыйын. Сумду көрүңүздөр, түрк лирасы 1,90. Ушундай ылдый дагы бар. Аны дагы көргөзүп коюшубуз керек. Балким, алам дегендер болсо, көрсүн. Ушу менен видеону жыйынтыктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Тапканыңыздарга береке берсин. Сиздер менен канал автору Данияр болду, Дон Кабар каналы. Ой пикир, комментарий ачык, жазыңыздар. Өзгөрүүлөр болсо, сөзсүз түрдө көргөзүп берип турабыз.